Жүрөгүм согуп, кандай кести жан дил алса, көкүрөк жазбай тизгин алда. Элиңиздер. Раз. Ол көп көтөрөгө да. Бериңиздер. Мынакей, Кудайга шүгүр, Султанбайдын агай Салыкары, Кылыч аба, Улан ажы, Мурат, бериңиздер анда, урматтуу жамаат. Аллах Тааланын өкүмүнөн мына бүгүн бир жакшынакай той майрам салтанат. Султан инибиз уулуна Алиаскарга ак бата дуа алам деген жакшы ниет менен мына мындай чоң той майрам өткөрүлүп турат. Абас аба, микрофонду өзүңүзгө сунайын, келиңиз. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына эртең мененден бери туруп, ушул жерде көздөрүбүз менен көрүп, ушундай кечетен бери ушул жерде жүрүп, бар жокту көрүп атабыз. Канчалаган эхсан болуп атат бул жерде, канчалаган Куранды, катмы Курандар түшүрүлүп атат ушу чоң атабызга, ошол жерден өткөн жакшы азиздерге. Султан укам, сен биздин жамааттасың, укабызды ушул тойго биз кичине арзыбаган салымыбызды кошуп коелу, ушу баланы ушу тойдо бир курсан кылып коелу деген ниетте мына акаларың менен чогулуп, мынабу күлүктү балаңа алып келдим, укам. Ушул той энең ким, ушуну подарка кылып койсок. Жамааттан дагы белегин кабыл кылыңыз. Мынакей, токулуу аргымак Султанбайга кошмой Абас абабыздан. Машалла. Кудайга шүгүр. Ары. Урматтуу жамаат, урматтуу эл журт, биздин жакшылыгын бөлүшүп, убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн Аллах ар бир кадамыңыздарга сооптор ата эткен болсун. Султан, сага чоң рахмат. Кылган эхсаның Аллахым даргөһүндө кабыл кылсын. Эртеңки болуп аткан улактар тынч өссүн. Дасторкон салып эхсан кылдың, ушу эхсандар чоң атаңдын башына сая болсун. Сооптору толугу менен жеткен болсун. Ушу сен дагы бала чакаңан жакшылык көр, балдарыңан кары куралар, алим алималар, сахилер, ганийлер, байлар чыгышын Аллахым насип кылсын. Элибиз, жерибиз, заманыбыз тынч болсун. Ар дайым элибизде ушундай тойлор, тамашалар боло берсин. Баарыбыз ушундай жакшылыктарда күбө болушун Аллахым насип кылган болсун. Чоң рахмат, Султан, а? Биздин ушу арзылаган белектерибизди кабыл кылып коесуң. Рахмат, жан бол. Кабыл кылыңыздар, мынакей. Бол, Султан, мына биздин атыбызга. Эмне кайдандыр жете эле койду. Султан ушунча элди чогултуп, жакшы ниетте чоң атабызга аш берип атасың. Ушу кылган эхсандарың Алла кабыл кылган болсун. Ушу балдарыңдан өмүрү узун болсун, ырыскысы балант болсун, а. Ниет деген болсоң, тилек максатыңа жет. Рахмат. Исмат аба. Ассалому алейкум, узак жакындан келген туугандар. Бүгүн биз мына Султан укабыз чоң аш берип, атасыга элдин башын жыйып, катмы Курандарды кылып, элден дуа алайын деген ниетте жакшы нерсе баштап отуруптур. Ушуга биз да себепчи болуп, Султан укабызды куттуктап келип, ушу бир кичине арзыбаган подаркабызды тапшырып коелук. Рахмат, ука. Мындай тойлорду кыла бер. Сенин окшогон жигиттерди март дейт. Баракалла, март болгон башың бийик болсун. Assalamu aleykum. Урматтуу меймандар. Аллах Таала ушу Султан укабыздын кылган эхсандарын кабыл кылсын. Келин экөөгө Аллах Таала узун өмүр берсин. Аллах Таала балдарыны чыныгы момун мусулмандардан кылсын. Эл журттун ичинде баш көрүнгөн инсандардан кылсын. Өзү жакшы көргөн инсандарды катарына кошсун. Аллах Таала кылган эхсандарыны, сооптарыны ушу Султан укабыздын чоң атасынын башыга саябан кылган болсун. Ахиретте жүзүнү жарык кылсын, өз жаннатына насип кылган болсун. Рахмат. Рахмат. Каалоо тилек айтчылар барбы? Ассалам аба. Улан ажы. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, Султан ака. Тойлор кут болсун, кылган ихсандарың Алла кабыл кылган болсун. Бул дүйнө, акыретте жакшылыктарын Алла Таала сага берген болсун. Тоюңуздар кулук болсун, Султанбай. Сени угуп эле жүрөбүз, ушинтип элдик кызматта жүрө бер, элди баласы болуп жүрө бер. Сени тарбиялеген ата энеңе рахмат. Эмне максат кылган болсоң, максатыңа жеткин. Эч качан жамандык көрбөйлү. Алла ыраазы болсун. Кыргызда ушундай тойлор боло берсин. Рахмат сага, Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Келиңиздер анда. Урматтууларым, жүздөгөн болсо, мына ушундай жамаат куралат экен, туугандарым. Ушул жамаатыңыздарга Аллах Таала кошсо кошсун дагы, катарыңыздардан эч убакта кем кылбасын. Кылыч ажы, каягыңыз, дуа кылыңыз. Кара экөөбүз дуа кылалы. Жок. Чоз. Амин. Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллахумма барик аля Мухаммад, я Рабби, я Алла, я Рахман, я Рахим. О Аллахым, ушул бүгүнкү кечеден бери эртеңки боло турган ихсандарды Аллахым даргөйүнө кабыл кылсын. Аллахым, эртең кыяматта башына сая кылган болсун. Соопторун өткөн ата бабалардын рухтарына багыштап жатабыз, ошолор толугу менен кабыл болгон болсун. Ушул жерге келген эл журтунан баарын тынч аман кылган болсун. Аллахым, узун өмүр, чын ден соолук берген болсун. Ушу жамаат ихсан кылгандардын бар жогун ихсандарын Аллахым кабыл кылсын. Султандын балдарынан да, өзүңөн да кыйын балдар чыгышын Аллахым насип кылган болсун. Элибиз, жерибиз, заманыбыз тынч болсун. Элде, журтта ушундай той тамашалар болушун Аллахым насип кылган болсун. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Рахмат, Аллах кабыл. Келиңиз. Жамаат бир. Ассалому алейкум. Ушу баламды сыйлап келген акелер, укелер, полбондар, силерге рахмат, ушунчалык сыйлап келипсиңер. Ушу силерге да ушундай тойлор насип кылсын. Тойлоруңа барайлы, ушу кошкон ысымдар тойлоруңа да кайтарайлы. Ассаламу алейкум. Алайкал Султан ука. 2014 жылы Бишкекте чоң неме сарай бар эди, ошол жерде Султан айткан: «Ака, мен чоң той кылсам деген ниетим бар, дуа бериң сиз», — деп неме кылган. Мен Алла Таала ушу Ноокат районунда бул эле кулакты кылгын, ука, дедим. 20 күн мурун: «Ака, дуаңыз кабыл болуптур, 18и той, 19у улакка келиң», — деп чакырды. Ошо ука, бала чакаң менен тынч бол, Алладан неме тилесең, тилегиңди берсин, кос санаган пас болсун. Рахмат. Султанбай, акыл аба, мына үйүңүздөргө канчалаган кут кирип атат, ошолор менен кошо кут кирсин. Ар бир инсандын айтканын Аллах Таала өзү кабыл кылган болсун. Мына уулуңуздун уулу, небереңиз, Токтосун абамдын чебереси Алиаскар дагы мекенге кызмат кылган, дин исламга мээнет кылган, атанын уулу дегендей, атадан өткөн уул эмес, атадан кем уул эмес, атага тең уул болгон Султандай дагы бир жакшынакай небере ушул жерден салих фарзанд тарбияланып чыксын деген жакшы ниеттебиз. Канчалаган инсандар келип дубаңыздарды берип атасыздар. Урматтуу жамаат, чайга өзү жамаат өзү негизи кызматта электерди тапшырды. Рахмат, жамаат. Урматтуу Ноокат 24 канал катышуучулары, бизге спонсор болгон Ноокат районуна караштуу Компаньон банктын жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Ошо бирге иштерине ийгилик, Аллахым өзү колдосун деп. Пул алмашсаңыздар, Компаньон банкка алып, Компаньон банкта алмашсаңыздар болот. Дареги Ноокат шаарында. Жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Эртең чоң улакка чыгабыз.